Assalamu алейкум туугандар. Биз бүгүн дагы бир кардарыбыздын ушундай 12-ге 13 болгон үйдүн проектисин аягына чыгып отурабыз. Сиздерге кененирээк маалымат берип койсок, биз менен видеону аягына чейин бирге болуңуздар жана бизге катталып, лайк басканды унутпаңыздар. Эгер кимге проект керек болгон болсо, бизге кайрыла бериңиздер. Биз атайын сиздерге жакшы проекттерди чыйып бергенге даярбыз. Достор, анда эмесе бул проекттин ичине өтсөк, көрүнүшү бул жерде 12-ге 13 болгон үйүбүздүн размеринин ичиндеги комнаталар кандай жайгашкан десеңиздер, мына четинен баштай беребиз. Бул жерде киргенде эле бул жер перхошка, андан кийин бул жери топка, бул жер холлго уланып кетчү жерибиз. Ал эми сол тарапка кирсек, бул жерде кухнябыз бар. Ал эми оң тарапка кирсек, бул жерде да кичинекей перхошка бар. Бул перхошкадан эки жакка кирип келет. Биринчи спальняга, кайра экинчи спальняга. Түз киргенде бул жагы уже душевой кабина жана ошондой эле санузел. Ал эми бул жерибиз холл, эс алып отурчу жерибиз. Андан кийин бул жакта залыбыз бар. Бул жерде дагы бир спальнябыз бар. Жалпы 123 квадрат болду бул үйүбүз. Эгерде кимге үйдүн проектиси керек болгон болсо, бизге кайрылыңыздар. Ким үй салдырам деген болсо да бизге кайрылсаңыздар болот. Биз сиздерге таза экологический арбалет блогу менен үйүңүздөрдү куруп беребиз. Жана ошондой эле бышкан кирпич менен дагы тургузуп беребиз. Кардардын өзүнүн талабына жараша.